Ассалому алейкум, мекендештер! Мына сиздер үчүн мынау патриот жигиттерибизди, кыргыз эли үчүн бошуну, жанын сайып коюп иштеп аткан эки та биздин улуу урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, биздин генералыбыз. Ушул мырзаларды, мына патриот жигиттерди, биз хам патриотпуз деп туруп, мынандай, өзүңөр билесиңер, а мен өзүм сыртыма неме чыгарамын, мына мрамордан ушундай кылып, мына чыгарып койдум, кудай кааласа деп, баарында барктай билели деп. Максатым тарых барактарында ак кызматым менен калуу деген биздин президентибизге неме болуп атай жасалды бул. Мына мына сүрөттү ушундай Камчыбек Кыдыршаевичке рамкага салып, чырайлуу кылып туруп алып барып, колуга ушундай тапшырып коем, кудай кааласа, аз күндө көрөсүңөр. Мына мен, билесиңер, а бул анан немеден жасалды деп кызыккандарга, мына өзүм цехимди бир көрсөтүп коеюн эми, ушу жайлап калды. Мына монандай мраморный крошка, мына ушундай майда таштан жасалды, мына кумда, кумдан жасалган, жылтырак мрамор. Ол сүттү эч эчтеке болбойт. Мына өзүмдүн жасап аткан, азыр кетип аткан иштерим. Эртең, кудай кааласа, күндүзү лактап, чырайлуу кылып, күнгө алып чыгып, кургатып, ушундай машина Камчыбек Кыдыршаевичти өзүгө тапшырып коебуз. Мына 2 күндө бүтүрүп, уже чыгарам. Мына акыркы процесстери калды, рамкага салыш керек. Мына көрдүңбү, жылтырап турган таштар. Мына азыр светке даманча жылтырабай турат.